Күн Туудан баардык шарты бар болгон ушул үй сатылат. Мынакей, төрт тарабынан забору, дарбазасы орнотулган. Тынч, абасы таза, жакшы жерде жайгашкан. Аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда Эсител деп жазылып турат. Сатылуучу үй Күн Тууда жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Южный магистраль жана Барпалов көчөнүн кесилишиндеги круговойдон батышка карай жүрөсүздөр. Бул жак ТЭЦ 2. Андан кийин дагы бир аз жүрсөңүздөр, Күн Туу, Күн Туунун кире беришинде, туугандар, лоток каналды көрө аласыздар. Ошону өткөндөн кийин эле биринчи көчөдөн солго карай бурулсаңыздар, сатылуучу үй жайгашкан. Жана көчө менен келип, катарда төртүнчү көчөдөн, Проект Түрмө көчөдөн оң тарапка бурулсаңыздар, катардагы төртүнчү үй бүгүнкү чыгаштагы сатылуучу үй болуп калат, туугандар. Дарек Проект Трюмая, 202-дарек экен, Күн Туу. Участогунун аянты 5 соток, 20га 25, төрт бурчтуу туура формада. Чыгыш чек ара, туугандар, мынакей, бул жерден башталат. Участок төрт тарабынан ушундай забор менен тосулган, көчө тараптан дарбазасы, а бул жер батыш чек арасы болуп калат, туугандар. Анан уже бул көчөдөн ары жакта үйлөр жок. Мынакей, куштун үнү угулган, тынч, жакшы жерде жайгашкан. Так, андан ары электр энергиясы бар, суусу бар. Күн Тууда мектеп, бала бакчалар бар, туугандар. Андан ары дарбазадан киргенде, мынакей, машина койгонго жайы. Бул каптал жагында жер жемиш эккен жер бар экен, малина, жер жемиш кылсаңыздар, жашыл зона кыласыздар. Бул жагында мына жаш мөмөгө кирген бактары жана бул жерде, туугандар, 10.74кө жакын, 11ге 9 болгон үй. Бул жагында 10го 3,5 болгон кухня эмелери бар жана экөөнүн ортосунда коридор кошулуп, крышасы жабылган, туугандар. Анан ары жагында склады. Так, эми сиздерге үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул үйдүн, мынакей, кире бериши, прихожкасы. Бул тарапка карай киребиз, калган бөлмөлөр. Киргенде эле оң тарапта болсо кухня, тамактануучу бөлмөсү, кухонный мебелдер, түштүк тараптан терезеси, ички тараптан раковина орнотулуп, суусу чыгарылган, төрүндө тамактануучу жайы. Андан ары азыр бул тарабын көргөзөм сиздерге. Биринчи бөлмөлөрдүн ички тарабын көргөзөйүн, туугандар. Бул жактан дагы кире бериш, мансардка чыгып кеткен тепкич. Бери карай жүрсөк, бул жерде ушундай чоң холл жайгашкан. Түштүк тараптан жана чыгыш тарабынан терезелер орнотулган. Документи боюнча айтсак, мынакей, туугандар, колдо кызыл китеп, керек документтер колдо. Аны келгенде карап көрсөңүздөр болот ээси менен биргеликте. Андан ары түз жүрөбүз. Бул жагында ушундай зал, көрүп тургансыздардай, сонун ремонт, түштүк тараптан терезеси. Отопление паровой отопление, туугандар, көмүр менен жылыткан котел баардык бөлмөлөрдү жылытат. Анан бул жерде моундай бир бөлмөсү, и бул бөлмөдөн бул жакта дагы бир спальный бөлмөгө өтүп кете алабыз, туугандар, мынакей. Анан бул жагында мансард бар экен, азыр ал толук түрдө бүтө элек, келгенде карап көрсөңүздөр болот, туугандар. Анан могул кухня тарап 10го 3,5, а үй тарап өзү эле 11ге 9, туугандар. Бул прихожканы, могу коридорду кошпогондо, булар кошулуп, бирок крышасы жабылган ички тарабы. Так, буларды кошкондо андан да көбүрөөк болуп кетет, туугандар. Анан бул жерде душ, ажаткана, кир жууган машиненин орду, раковина орнотулуп, мынакей, суулары чыгарылган, суусу Аристон менен жылыйт. Так, анан бул эшиктен кирсек, гардеробу бар экен, мынакей. Жана үйдүн арт тарабына өтсөк, бул эшиктен кирсеңиздер, отоплениянын котелу түндүк чек араны могу жактан, эки кошунанын ортосунан болуп калат экен. Ушундай, туугандар. Дагы эмне маалымат? Бул үйдүн баасы 90 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0705 50 16 05, 0705 50 16 05, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.